ата-энесиз калган балдарга эне болгондон тартып, мен өзүмдү абдан бактылуу сезип келем. Менин колуман бардыгы келерин жана мага колдоо көрсөтүлөрүн анык билем. Эне болуу айтып түгөнгөн сезим. Балдар менден мээрим жана жылуу сөз күтүшөт. Мен болсо бул сезимди балдарыма тартуулай алам. Ата-энесинин мээриминен ажыраган балдарга сүйүүңүздү берүүгө даяр болсоңуздар, биз сиздерди күтөбүз.